қыз жігіт болып башында бір-бірімен сөйлесіп жүргенде айбай бір-біріне нақ қысып көрінеді да. Ал енді тұрмыс құрғанда ол тақыр басқаша да. Көтеріп келдің бе? Шын мәнінде сумкаңызды көтеріп келіп. А, ассаламу алейкум байке. Қандай жақсы ғой. Жоқ, рахмат байке. Эй, рахмат. А. Сіз кімсіз байке? Эй. Сіз кімсіз? А, мен жөн эле көтеріп келе жатқам. Рахмат байке. Мен бұл жақтың мақұл менің. Күйеуі солам. Бас кеттік. Байке, бұл нәрсе әр түрді болып та. Кейбіреулер шынындап қызғанады, ал эми кейбіреулер болса өздері дагы ошого жол берип койгон учурлар да кездешет да. Ал учурда кандай чыгыш керек эми? Эки жактын бири-бири менен туура жакшынакай ортого салып эле үй бүлөдө жашоо болгондон кийин ортодо баягы чындыкты айтып, айрыкча мындай аял киши аялдын алтымыш амалы болуш керек да. Ар бир амалдан жакшынакай болушуп кетсе болот. Материалдық жақтан жетішті үйбірінің қыздар олып та, ерке өскен, бар жетішті өскен, кем нерсені көрбеген, жоқтықты білбеген, анан тұрмышқа шыққандан кейін ар тұрды да. Кейбір мезгілде ошол қыздың ойындағы нәрсе қанаттан байқалады да. Акчанын каражаттын жоктугу же болбосо жанындагы бир дос кыздар аябай жакшынакай кийинип алса, сен эмне үчүн мен ошентип кийинип дейсиң? Ошондой талаптарды кое баштайт да. Бул жерде дагы аял киши болгондон кийин акылдуу болуш керек, бирок эркек дагы аны туура түшүнө билиш керек да. Эртеден кечке жумушта иштейт жолдошу, чарчап келет кечинде албетте. Анан аял киши деген эшикти ачканда жадырап жайнап күлүп, аялдын күлкүсүн көргөндө эле эркектер негизинен мындай кенен, анан эркек аял затына караганда башкача болот да. Аларды биз түшүнө бербейбиз. Аял киши күлүп жайнап тосуп алыш керек. Кабагын кашын билдирбей, аябай капа болуп, жаман болуп турса дагы ошону билдирбей жайнап, астына тамакты коюп, алтын деп жакшынакай бир сөздөрдү айтса эле эркек ошол эле жетиштүү. Кээде биз кыздарды аял зат менен күнөөлөй беребиз да. Көпчүлүк мезгилде эч качан бир дагы жерде аялы жакшы эле деген сөз айтылбайт. Мына биз деле орто жашка келип канча нерсени угуп жүрөбүз, сөзсүз түрдө эмнеди айтат? Күйөөсү жакшы болчу, аялы начар болчу деген сөздөр аябай көп. А бирок чындыгын карап келгенде эки жактан тең болот да. Негизгиси көтөрүмдүү болушубуз керек биринчиден. Экинчиден бири бирибизге кечиримдүү болушубуз керек, анан сабырдуу болушубуз керек да. Бекеринен биздин ата бабаларыбыз айткан эле, сабырдын түбү сары алтын, аман болсоң алтын аяктан суу ичесиң деп. Ошондуктан сабырдын түбү сары алтын дегендей, сабырдуулук менен бири бирине мамиле кылса баардыгы жакшы болот.